Балыкчыда жигиттер милиция кызматкерлерине мергенчинин мылтыгынан ок чыгарды. Бул туурасында Сыкөл облустук милициясы билдирди. Маалыматка караганда кечээ күнү саат түнкү 11:30 чамасында милиция көчөлөрдүн биринде жаш жигиттер чогулуп, ок атуучу куралдан атып жаткандыгы туурасында маалымдалган. 4-5 адамдан турган жигиттердин тобу аларга жакындап келе жаткан милиция кызматкерлеринин унаасын көрүп, тартип сакчыларын көздөй ок чыгарышкан. Андан соң унааны таш менен ура баштаган. Милиция кызматкерлери табелди куралдан эскертип асманга ок аткан, бирок балдар аларга баш ийбей окуя болгон жерден качып кетүүгө аракет жасаган. Ош шаардык мэриясы Акбура дарыясынын жээгинде аукцион аркылуу берилген жерлерди текшерген комиссия түздү. Комиссия шаарды көрктөндүрүү үчүн жер деп алып, бирок үй, кафе, дүкөн куруп алгандарды текшерип чыгат. Жыйынтыгында жерди өз багыты боюнча иштетпегендерге тиешелүү чаралар көрүлөт. Буга чейин Оштогу Акбура суусунун кору калынган жээгинде жер талаш чыккан. Дарыянын жээгин тосуп жаткандар менен ага нааразы тараптын ортосунда мушташ болгон. Шаар тургундары жээкти тосууну кескен сындаса, Ош шаарынын мэриясы ага уруксат берилбегендигин билдирген. Ош шаарынын бюджети 30% көбөйтүлөт. Бул тууралуу шаар мэри Таалайбек Сарыбашев жергиликтүү бюджеттин киреше бөлүгүн көбөйтүү боюнча тийиштүү кызматтар менен болгон жыйында билдирди. Анда шаар мэри унаалардан алына турган салыкты 1-сентябрга чейин топтоону сунуштады. Ошондой эле көмүскөдө иштеген салык төлөөчүлөрдү үй шартында иштеп жаткан коммерциялык багыттагы ишканаларды мыйзамдаштыруу боюнча талаптар коюлду. Мындан тышкары ар айдын аягында отчет даярдоо тапшырмасы берилди. Белгилей кетсек, Ош шаарынын 2018 жылга карата бюджетинин көлөмү 860 миллион сом деп бекитилген. Бул 2017 жылга салыштырмалуу 101 миллион сомго көбөйгөн. Токтогул кесинде эч кандай авария болгон жок. Бул тууралуу электр станциялары ишканасы билдирди. Маалыматка караганда Токтогул кесиндеги №1 трансформатору 15-чи июлдан баштап тесттик режимде болуп, эксплуатацияга бериле элек. Тесттик режим убагында жабдуу толук эксплуатацияга берилгенге чейин үчүрүштүктөрдү жылуу иштери жүрөт. Текшерүүдө кубаттуулукту 500 кВт-ка айландырган трансформаторда кемчиликтер бар экендиги аныкталган. Азыркы учурда энергетиктер кыш мезгилине даярдык көрүү максатында иштеп жатат. Эске сала кетсек, эксперт Расул Бөтөлиев айрым маалымат каражаттарына Токтогул кесиндеги №1 трансформатору иштен чыккандыгын билдирди. Баткен облусунун Кадамжай районунда трактор менен жеңил унаа кагышып, 2 адам көз жумду. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Кырсык кечээ күнү кечки 14 чамасында Ош Баткен Исфана унаа жолунда болуп, трактор менен Toyota Estima авто унаасы сүзүшкөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары каза болгондордун сөөгүн жана жабыркагандарды тез жардам кызматына өткөрүп берген. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.